Рахим. Урматтуу жамаат, Алла Таалам туткан орозолорубузду кабыл кылсын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Орозо киргенде Алла Тааладан жаннатты көп сурагыла, тозоктон алыс кылышын, тозоктон куткарышын сурагыла», — дейт. Ошон үчүн ар бир таспихтерибизде, мана аалымдарыбыз ошо таравих намаздарынын ортосунда көрдүңүздөр: «Насалукал жанната ва науду бика минан нар». Э, Кудайым, сенден жаннатты сурайбыз, бейишти сурайбыз, сенден тозоктон сакташыңды сурайбыз деп дуба кылып атабыз. Бир туугандар, эми жаннат өзүнөн өзү келип калбайт, туура. Баардыгыбыз буга аракет кылып, акылыбыз менен, ыйманыбыз менен берилишибиз керек. Жаннатты биринчи бизге, жаннатты каалап аткан болсок, турган турпатыбызга шүгүр кылалы. Алла Таала бирибизди узун кылып жараткан, бирибизди кыска кылып жараткан, бирибизди ак кылган, бирибизди кара кылып койгон, бирибизди кедей, бирибизди бай кылган, бирибизди мансаптуу кылган, бирибизди жөн эле бир кара жумушчу кылган, бирибизди оорулуу кылды, бирибизди дени сак кылды. Бирок Алла Тааланын ниыматтарын эсептесек, эсебине чыга албайт экенбиз, бир туугандар. Кудайым ошо ниыматтардан арылтпасын. Курани Каримде: «Шакартум ла азиданнакум». Силер менин берген ниыматтарыма шүгүр келтирсеңер, мен аны сөзсүз ашырып берем, аны арттырып берем дейт. Алла Таала ушундай убадага тура турган зат. Биз мына убадага турбай коебуз. Ошо айтып аткан кезде оюбуз ушу калп айтып, ушуну кантип кидайт этип кетсем деп ойлонот экенбиз, адам баласы. Бирок Аллах Субханала Таала убадасын аткара турган зат, бир туугандар. Аллах менин берген ниыматтарыма шүгүр келтирсеңер, аны ашырып берем деп атат. Баардыгыбыз шүгүр дейли. Ден соолугубуз барбы, келип намаздарга жүгүрөлү, мечиттерге жүгүрөлү. Ден соолугубуз болсо, ата энеге кызмат кылалы, адамдарга жардам берели, адамдарга пайдалуу бололу. Мына ошо ден соолуктун шүгүрү ошо болот. Жөн эле Кудайга шүгүр деп отура берип эмес. Үйүбүздө акчабыз барбы, ошо акчабыз менен бечаралар, ушинтип туруп көзү жалдырап аткан инсандар, ушу больницаларда акчасынын жогунан өмүр менен өлүмдүн ортосунда тургандарга жардам берели. Жетим, ата жок, эне жок, үйүндө каяка барарын билбей, ушу төрт дубалдын ичинде ушинтип өңгүрөп аткан, ушинтип ыйлап аткан жетимдер бар. Эч кимибизде, кимибизде кепилдигибиз бар, эртең менин балам жетим калбайт деп? Кимдин кепилдиги бар, бир туугандар? Ал жамандыгынан жетим калган эмес, Алланын тагдыры экен, атасынан, энесинен ажырап. Ошон үчүн пайгамбарыбыз: «Ким жетим менен бирге болсо, жетимди өзүнүн кепилдигине алып, ошону баккан болсо, кыяматта жаннатта мени менен бирге болот», — деп, ушу эки манжасын ушинтип көрсөткөн. Бир туугандар, пайгамбардын ар бир сөзүнө көңүл буралы. Акчасы барларбы, ошо акчаларыбыз менен сооп тапканга аракет кылалы, бир туугандар. Билими барлар адамдарды жакшылыкка чакыралы, жамандыктан тыялы. Мына мен карыларга да айтарым: ушул жерлерде кайрат кылып, орозо күндөрү бутка туруп, ушул жерлерде Алла ушу таравих окуган өзүнчө бир шүгүр болот. Баардыгыбыз бар нерсебизге шүгүр деп жашайлы, бир туугандар. Азыр ушу биздин ишибиз ушундай экен, диний кызматкерлердин. Адамдардын моралдык ооруп аткан оорулары бар. Мындай жөнөкөй дене ооругандан дагы бобу жүрөк, моралдык бобу жердеги көкүрөк ачка болуп калган оору — бул эң жаман оору. Ушундай оорулардын бири кайсы десе, адамдар азыр тойгонду билбей атат, шүгүр дегенди билбей атат, бир туугандар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын учурунда ушундай адамдар, сахабалар кедей, кембагал эле. Кээ бирөө ушундай ачкалыктан ушинтип ашказандарын өйдө түрттүрүп, таштарды жөлөп, таштарды байлап алып жүрөт эле. Ошенткенде ачкалыкты сезбей калат экен. Азыр ошентип ачка болгон барбы? Ачка болгонумду билбей калайын деп ошентип таш байлаган эч ким жок дүйнөдө. 8 миллиард адамдан бир киши жок азыр. Бирок сахабалар да ушундай жашоону жашайт эле. Ошондой учурларда бир сахабаны ошо мусулмандардын чөлкөмүндө жашаган башка диндеги адамдардан кичине акча чогултуп келгенге жөнөтөт. Ошонун келер күнүн билишип, ошо келди деген күнү эртең менен карасам, мечит толо сахабалар, намаз окуган кишилер. Пайгамбарыбыз ушундай карап туруп: Эй, ушу баланча келгенин билдиңерби? Билдик, я Расулаллах, деп. Ошол кезде адамдар ачка эле, ошондон таратып береби деген үмүт эле. Пайгамбарыбыз баарына таратып туруп, анан ушу өзүнүн куттуу ушу сөзүн айткан: «Мен силердин кедей болуп калышыңардан коркпойм, бирок менин корккон нерсем дүнүйө ачылган, ачылышынча ачылып кеткенинен, анан дүнүйөнү мурунку үммөттөр кандай талашса, силер да ошентип талашып калууңардан, анан мурунку үммөттөрдү дүнүйө талашып, биринин этин бири жеп атканда, Алла Таала кандай жок кылып койсо, силерди да ошондой жок кылып коюшунан корком», — деген. «Силердин кедей болушуңардан коркпойм, бирок берки башка нерседен корком», — дейт. Урматтуу бир тууган, кээде ушул хадисти окуп туруп, адамдардын жашоосун көрүп, биздин жашоо ошого келип калдыбы дейбиз. Адамдар тойбойт. Мына могу жерде агаларыбыз, улуу жаштагылар билет, калыс болгула. Илгери ушундай бир үй болсо, 11 тууган ошол жерде жашай берген. Азыр бир кишинин 10 үйү бар дагычы, балдары ошо 10 үйгө батпай аткан учур. Адамдар бир үйдө же калп болсо айткыла, ар бир үйгө кирсең, бештен машина токтоп турат. Бир үйдө беш киши болсо, беш машина эмес, алты машина токтоп турат. Бир туугандар, ушундай жашоодо жашап атабыз, дасторкондор толгон жашоодо. 15 жыл мурун эле адамдарды ошентип ооз ачырып коесуңбу деп кээ бирөөлөргө айтат элек. Азыр ооз ачканга киши таппай атабыз. Эй, ооз ачып койчу дегенге киши таппайган заман болду. Бирок, бир туугандар, ушундай учурда да шүгүр дебей, бири бирине дүнүйөдө жарышып аткан учур болуп атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Дүнүйөдө өзүңдөн өйдөнү карабай, өзүңдөн төмөндү кара», — дейт. Жетишпей атканды кара, шүгүр кыласың. Динде болсо, өзүңдөн өтүп кеткенди кара. Сендей эле ден соолугу бар, мүмкүн сенден да картаңыраак, мүмкүн сенден да ден соолугу начарыраак, ушундай адам ибадат кылганын карап атып, өзүңө өзүң үлгү ал дейт. Бир туугандар, бул дүнүйөдө дүнүйө менен жарышып калбайлы, арамды жебейли. Бир туугандар, келиңиздер, күндө бир нерсеге сөз берели дегенбиз. Бүгүн ушинтип сөз береличи: мен жашоомдо арам нерсе жебеймин деп. Сахабалар ушинтип отурат эле. Отуруп туруп, бири бирөөнө: «Сен арам нерсе жедиңби?» — дегенде, «Мен исламга чейинкисин билбейм, исламдан кийин билип, арпанын данынчалык арамды ашказаныма таштабадым», — дейт эле. Биз ошентип жооп бере алабызбы, бир туугандар? Аллага касам ичип туруп айтат эле. Бирок, урматтуу бир тууган, эмне эле дубаларыбыз кабыл болбойт десек, бир туугандар, могу ашказаныбызды тазалай албай атабыз. Чыгып туруп арам аралашканды жебей атабыз. Барып туруп жетимдин акысын жейбиз, кызматтагылар бир кол коюп туруп, ошо кызматкерлердин акысын жейбиз, соодагерлер алдап туруп сатабыз, ар баляны кылабыз да. Сөзсүз эле арам десе эле чочконун эти, арак деп ойлобойлу. Адал нерсени да арам кылып алып атабыз да, ниетибизди да арам кылып алып атабыз. Инналлазина яъкулуна амвалал ятама зулман иннама яъкулуна фи бутунихим нара. Курани Каримде ушундай аят бар. Ушинтип жетимдин акысын зулум менен тартып жегендер, алар тамак жеп аткан жок, алар ооздоруна, ашказандарына тозоктун отун жеп атышат дейт. Бир туугандар, эртең баардыгына өкүнүү келет. Арам эч кимди байыткан эмес, бир туугандар. Бул дүйнөдө, мына могу жерде агаларыбыз билет, жаш балдар билбей калышы мүмкүн, Жигули, Москвич деген машинелер бар эле. Ошо Жигули, Москвич үчүн бири бирин соттоткон канчалаган адамдар болгон, туурабы? Ушуну туура эмес алды деп туруп, бир үй бүлөнүн артында балдары жетим калышынан коркпой, адамдар түрмөгө киргизип ийет эле. Азыр бирок Жигулини берсе, адамдар «Койчу, жөө эле кетип калайын» деп калды. Азыркы сенин айдап жүргөн джиптериң, айдап жүргөн Лексустарың, айдап жүргөн Тойоталарың да бир 20 жылдан кийин ушу Жигулидей болот. Бир тууган, болбогон жалтырак жултурак үчүн өзүбүздү алдабайлы. Жалтырак жылтырак үчүн адамдын тагдырына ушинтип түкүрүп туруп салып бербейли. Жалтырак жылтырак үчүн атаны какшатпайлы. Жалтырак жылтырак, алдамчы жалтырак жылтырак үчүн энебиздин каргышын албайлы. Жалтырак жултурак үчүн адамдын көңүлүн түшүрбөйлү, арам жебейли, өзүбүздү өзүбүз тозокко дайындабайлы. Бир туугандар, ушул бир арам нерсени жулуп барып балага бергениң, ал баланы өстүрүп, денелерин чоңойтуп, мүчөлөрүн чоңойтуп, тозокко отунду көбүрөөк кылып дайындап атканың. Бир туугандар, арам жеген адамдын бара турган жери тозок. Тозоктун отуну эмне? Тозоктун отуну таштар болот, адамдын денелери болот. Тозокту бул дүйнөдө жыгач жагабыз, кагаз жагабыз, көмүр жагабыз, бирок тозокто. Таштар менен адамдын денелери тозоктун отундары болот. Баардыгыбыз келиңиздерчи, дагы бир жолу кыбыланы карап туруп, орозо күнү мен арам жебеймин деп сөз берип коелучу. Арам жебеймин, иншалла. Кудайым, мага жардам бер, адам арам нерселерден сакта. Мен ошого кызыгып кетип баратканда бир жолдор менен эмне кылсаң, ошо кылып туруп, бир жол менен ошону мага буйруба деп бир дуба кылып коелу. Кудайым баардыгыбызды адалдан буйрусун. Адалды ниет кыла бере турган болсок, жакшылыкка жетебиз. Маулана Жалалуддин Руми деген улуу зат айтат: «Эй, инсан баласы, сен ырыскыңдан коркпочу, Аллах сени жаратып, ырыскыңды берет. Ушунчалык арыны элестетчи, – дейт. – Арынын оозунда уу, курсагында бал, – дейт. – Ушунчалык кичикей нерсенин ошо курсактагы балы менен оозундагы ууну аралаштырбаган Аллах сенин ырыскыңды башка менен аралаштырбайт», – деген экен. Урматтуу бир туугандар, ырыскы маселесинен коркпой, дайыма Алладан жакшы үмүт кылып, адал жашоо менен жашоону Кудайым насип кылган болсун.